Клип көрүп, ыр угуп чардап калдык. Куран, хадис окусак, чарчап калдык. Аллахка жаксам деп умтулбастан, акчаны тапсам деп жашап калдык. Базарга жүгүрүп шашып калдык, бир күн бою алып же сатып калдык. А бирок мечитке бара албай, амалсыз үйүбүздө жатып калдык. Дин десе, талаалап качып калдык, дүйнө десе, тоону да ашып калдык. Куран окуп, күйүттөн арылбастан, кайгыбызды арак менен басып калдык. Инсандык максатты унутуп калдык, илим эмес, интернетти чукуп калдык. Колдон келген эмгекти кыла бербей, куру бекер кыял менен учуп калдык. Жакшыларды жала жаап жайлап калдык, жамандарды дос тутуп жандап калдык. Аллах айткан орозону тутпай туруп, адам айткан диетаны кармап калдык. Акыйкатты жашырып алдап калдык, арзуубузду макулукка арнап калдык. Шариаттын түз жолун таштап коюп, шайтандын кыйшык жолун тандап калдык. Бий болсок, милдетти сезбей калдык, бай болсок, зекетти бербей калдык. Өзгөлөрдүн айыбын чукуп чыгып, өзүбүздүн напсибизди жеңбей калдык. Акылдууну тоготпой кыйнап калдык, акчалууну жоготпой сыйлап калдык. Курандан, баяндан таасир албай, кайгылуу кино көрсөк, ыйлап калдык. Кол берип кездешүүдөн чочуп калдык, коомчулук кооптонуп толкуп калдык. Кудуреттүү Аллахтан эмес, балким кичинекей вирустан коркуп калдык. Өзгөрөлү, туугандар, өзгөрөлү, өрнөктүү жакшы жашоо өткөрөлү. Ыплас дүйнөгө малынбастан, ыйманга толтуралы жан дүйнөнү.